Жигиттер, ассаламу алейкум. Ысык-Көл область, Ысык-Көл районуна карайт бул жер. Ысык-Көл область, Ысык-Көл району, Григоровка айылына караштуу пристань айылы. Ошондой жер тилкеси сатылып жатат, жигиттер. Жер тилкесинин эң жакшы жери бул жер. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, көлдүн жээгинде. Көлгө дерин азыр дрон учурдук 556 метр экен көлгө дери. Бул жагы күнбатыш жагы, Чолпон Атага 20 км бир аз ашыгы менен. Участканы көрүп турасыңар, оң жагында могу ачык жайыт бар. Бул жерге эгин эгет дейлдер эми? Эгин эгет. Эгин бошогондо анча-мынча кой мал жайсактагы болот экен. Эгер кой мал менен алектенген киши болсо, бул жагында айылына. Бул жерде свет кандай ага? Свет жакшы эле, бүт эле. Бары бар, бар, бүт эле бар. Мектеп, башка мечит, башка жактарга кандай? Мектеп жок, мечит бар, рыпром бар. Илгери биякта топ баз болчу. Пароходдор токтоп, көмүр түшүрүп, буудай ташып, балык чыгады ушундай. Ушундай жер болгон, а? Аябай жакшы жер да, тынч. Азыр эми бул жерде основной элдер эс алганга дача кылат экен да бул жерде? Дачага элдер алып атышат ушундай. Мына көлдүн боюна чейин дагы бир жолу айтайын, мына биякта көл көрүнүп турат. 556 метр чыкты азыр. Жөө бир канча мүнөттүк, бир 5-6 мүнөттүк эле жол болсо керек. Ушундай болгон жерди сатууга койдук, жигиттер. Бул жакка жанагы полевой суу барбы? Казып чыгарып алышат, сквозной кылып. Ичкенди дагы беркин дагы ошо жерден. Полевой жок, мында арык келет, чоң ак суу. Полевой суу бул жакка келет экен. Иччүү сууну жердин астынан эле казып, буровойлор заказ кылып чыгарып алабыз, а? Жакын 30-40 метрден эле чыгат буровойлор. 30-40 метрден эле таза ичимдик суу чыгат. Могу каждый үйдө бар азыр. Урут этип алышкан. Бар үйдүн баарында эле ушундай, жанагы скважинадан ачан элдин баарынан чыгат, андай саап менен чыгат деген жок бул жерде. Жок, өзү каалашынча суу. Азыр бияка келип атта көрдүк, бул жерде көп жерлер сатылыптыр. Эски үйлөр сатылып, ошо жаңы ошо дачалар чыгаптыр, көп жерге эле. Жаңы дачалар ошо эс алганга, биякта жайында келип эс алганга ушундай дачалар салынып жатыптыр. Андыктан эгер сиздерде ушундай көлдүн жээгинен жер изеген болсоңуздар, жигиттер, 8 сотик. Документи баары жакшы. Документи кызыл китеп бүт бар. Залог андай иштеге коюлган эмес, баары таза. Таптаза. Жана стройкага разрешениеси бар, Бар. Ошондой болгон жер тилкеси сатылып жатат, жигиттер. Андыктан ушундай жер издегендерге кабарлап койсоңуздар болот. Эми бул жердин баарына эле баасы өтө кызык эми. Канча бул ушул? $8,000 деп атабыз. $8,000 деп атасы. Эми ал бул жердеги ушундай жерлер ушундай баада болуп атат, Ооба. Бул кымбат эмес, арзан эмес, орто баада. Орто баасы $8,000. $8,000 бааланыптыр, жигиттер. Мына 8 сотик жер тилкеси. Андыктан каалоочулар болсо, агамдын телефон номерин 700 69 89 58. Ушул номерди астына дагы жазып коем, жигиттер. Каалоочулар мына үстүнөн көрсөтүп атабыз, атайын ушу көлдүн боюнда экени кол коштолор бар, айыл бар жерде. Бир жак чети плюс дагы жайытка дагы жакшы. Кеңири нары бери басканга дагы. Андыктан каалоочулар чалгыла. Ушундай жардамалар болсо кабарлап коесуңар. Бар болгула, тынч болгула. Ассаламу алейкум.